Şirjan Abdıqalık uulu korosunan akırkı 4 aydan beri su çıkpay jatkanın aytat. 24 saat boyu berilette uadalangan taza suğa işenip, turmuş tiriçilik teknikalarında oşoğa ılayıktaştırıp alğan. Akır ayağı jelim bötülkü menen su taşıp, buğa çeyinki avalga könüp takaldık deyit. Şirjan siyaktı öyle Batken şaarındagı min kojolukta arkaysı jaktan taşıp içişe degen. İyul ayıdan beri bizde taza su jok. Anda sanda şu bir ayda bir jolu kede adaşıp çıkıp alğanday olat. Негизинен суу жок бизде таза суу. Ушул чоң проект менен таза суу келди дегенде биз ошол таза сууга ылайыктап бардык шарттарды түзгөнбүз. Кир жуугуч машиналарды, душтарды бүт барын ошого ылайыктап куруп, бардык шарттарды түзгөнбүз. Андан соң эле кичине сууду берип туруп таза сууну. Ошол бойдон июль айынан бери азыр жок. Улан, сен эртеңге келип таза 2019 жылы Европа реконструкциялоо банкынан каржыланган 5 миллион еврога ири долбоор башталган. Мында шаардагы эски суу түтүктөрү толугу менен жаңыланып, 2020 жылдын май айларында 2200 кожолук 24 саат бою таза суу менен камсыздалмак. Ар кандай окуяларга байланыштуу долбоор создуктурулуп, натыйжада 1000 кожолук суусуз калды. Бизде азыр карта боюнча Баткен шаарында бүтүргөн 24 сааттык бүтүргөн жагынын жарым бөлүгүндө суу жок. Себеби ал алмаша турган уже даражага барып калган линияларга кошулган жерлер бар да. Ошолордон баягы жарылып давление эми чоң да ал жерде. Ошол жарылып чыгып кетпеш үчүн алдын ала биз тосуп ремонт иштерине даярдап турабыз да. Долбоордо аткарылчу жумуштарды Казакстандык Агидель АС ишканасы аткарган. Бүгүнкү күндө жумуштар толугу менен аягына чыкканы менен шаардык мэрия өткөрүп ала элек. Буга долбоор түзүлгөндө эле өткөрүп берүү, өткөрүп алуу келишими түзүлгөн эмес деген жүйөлөр айтылууда. Мындан сырткары жалпы эле иш кагаздары англис тилинде түзүлгөндүктөн жергиликтүү бийликке түшүнүксүз болуп жатыптыр. Келишими биздин улуттук тилде эмес, же орус тилинде эмес, бул англис тилинде түзүлүп калган. Долбоорду биз азыркы күндө ошол долбоорду анча-мынча пункттарынын кемчиликтери болгон. Бирок ошол биздин адистер аны англис тилинен, кыргыз тилинен же орус тилинен которуп ала албагандыгына байланыштуу ошол долбоордун аркасынан келип чыккан маселе бул. Азыр себеби бизде түшүнүксүз болуп атат да, биз анча-мынча пункттарына түшүнбөй калып атабыз. Ошону азыр ошол долбоордун артынан котормочуларга бергенбиз. Баткен шаарын толук ичүүчү суу менен камсыздоо үчүн долбоор этаптарга бөлүнүп, жалпы 29 миллион еврого бааланган. Азырынча биринчи этап эле 3 жылга кечигип, калган этаптарынын ишке ашуусу күмөн болуп турат. Шаардык кеңештин депутаты Замир Сейитказыев ишти артка тартып жаткан кызматкерлердин жоопкерчилиги каралышы керек дейт. Депутаттардын группасы бар. Ошол жерге мен түздөн-түз төрагага кайрылдым да. Ушу суу маселеси боюнча да кече да кайрылдым. Айт ошо эки тарапты тең бирдей угуп туруп, анан кийин ошого карап чечим чыгарайын депчи. Бул деген ошо Казактын ошо фирмаларын өкүлдөрүн чакырып бул жака. И мэриянын дагы чакырып туруп, ошол жерде сурап туруп, анан бир тараптуу чечим чыккандан кийин кимде айып болгон болсо ошону уже укук коргоо органдарына берейли деген эмеде турабыз бүгүнкү күндө. Баткен шаарында буга чейин да таза суу менен камсыздоо боюнча 2 ири долбоор аткарылган, бирок эл күткөн натыйжага бир да долбоор жеткен эмес. 2019 жылы башталган 5 миллион евролук жумуштардан да убадаланган натыйжа чыкпай, миллиондогон каражаттар максатына жетпей турат. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.